Орусия Украинага кол салган учурда кармаш өлкөнүн түштүгүндөгү дал ушул талааларда жүргөн. Учурда түшүм жыйноого убакыт келди. Бирок дан азыктарын сактаган кампаларда орун жок. Надя 20 жыл мурда 20 гектар жер иштете баштаса, учурда 4000 гектарга жетип, түшүмүн чыгарып кете албай турат. Түшүмүбүздү 3 айга чейин сактай алабыз. Жок дегенде жылдын аягына барып, бул дан азыктарын экспорттошубуз керек. Көптөгөн пландарымды токтотконго туура келди. Компаниям да ондогон жылдарга артка кетти. Украина дүйнөдөгү дан азыктарын экспорттаган ири өлкө болгондуктан, дүйнө анын буудайын күтүп жатат. Дан азыктары жазда эле экспорттоого даяр болгон, бирок бир нече айдан бери кампада сакталууда. Бул Украинадагы кампаларда сакталган 25 миллион тонна түшүмдүн бир бөлүгү гана. Эгер аны чыгарып кетпесе, дүйнөдөгү миллиондогон адамдар ачка калышы мүмкүн. Фермадан бир аз алыстыкта жайгашкан Николаевдин портторун 2 апта мурда Орусия ракета менен аткылаган. Бул порттон Украинадагы буудайдын 1/4 бөлүгү экспортолуп турчу. 130 чакырым алыстыкта Кара деңиздин боюнда Одесса шаары жайгашкан. Одессадагы бул порттон айына 5 миллион тонна дан азыктары экспортолуп турчу. Ал Даниядай өлкөнү бир нече ай буудай менен камсыз кылууга жетмек. Буга чейин деңизде кемелер көп болчу. Азыр эч бир кеме көрүнбөйт. Учурда жээкте миналар орнотулган. Украина орустардын деңиз аркылуу келишин токтотууну көздөсө, Орусия миналар жана аскерлик кемелерди колдонуп, аймакты көзөмөлдөсөм дейт. Жыйынтыгында эч бир кеме келе албай турат. Украинада буудай арзандаса, дүйнөнүн калган бөлүгүндө кымбаттап жатат. Бүгүнкү күнү түшүмдү талаада атайын чатырларда сактачуу технологияны өздөштүрүп жатабыз. Жада калса, эгер азык түлүк каатчылыгы жайгырылса да, аны ишке ашырууга 3 ай убакыт жетпейт. Фермага кайтып келсек, Надя 1,5 миллион доллар чыгымга учурады. Кармашу анын айдоянтын согуш майданына айланды жана блокада анын бизнесин талкалап жатат.